Ажарга вина түшкөндөн кийин ал болсо ал өзүн защита этем деп мени подстава кылып салбады жийтимечи. Сени дагы күнөөлөшөт да азыркы учурдачы? Мен просто жинди болчумун да мындай. Анын бирок эме анын башка семьясы бар экен да, башка семьясы кызганат экен мен менен сүйлөшкөсөчү. Толук сүйүүдү окуп коюп ошондой кайра толугум баягы ойгом кетти. Одноклассниктер это обижает этип, бүт бар унижать этип. Мен менен вообще эч ким сүйлөшпөчү да, даже мындай сабап салчу мени. Анан приютка барган болчу, мама мен уруп кеткенде мен приютка алып кетип калган болчу. Мен мышыктарым болот, 40 мышым болот. Айылга тийгенге көз карашың кандай? Жок. Саат 6-да тургум келбейт. Жалпы көрүүчүлөргө салам айтабыз. Сиздер менен кайрадан амандыкта жүз көрүшүп жатканыма кубанычтамын. Бүгүнкү берүүбүз Hype Time берүүсү. Конокто өзгөчө коногубуз бар десек дагы болот. Блогер сиздер күткөн Үмүтай бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатчылык. Жакында гана Филиппинден келдиңиз. Кандай барып келдиңиз? Ошол тууралуу айтсаңыз. Саламат барып келдим. Негизи эле филиппиндик болуп кеттиңиз окшойт э. Бүгүн мынакей айтылган убакытка так, даже бир аз эртерээк келип бердиңиз. Ар дайым эле ушундай убакытка так белеңиз. Ооба. Пунктуальный болуп калам го. Акыркы берген маектериңиздин биринде жигитим менен Ажаранын ортосунда пикир келишпестик болуп, экөө менен сүйлөшпөй калдым деп айттырсыз. Эмне пикир келишпестик болду? Нуржигит ойлоп калды то что биз Ажара экөөбүз план кылып Нуржигитти кидать этебиз депчи. А мен Ажара менен вообще сүйлөшкөн эмес болчум. Анан ошон үчүн ойлоп калды деп мен биринчи подругам менен отказ кылдым сүйлөшпөйм деп. Анан уже Нуржигит менен да экөөдөн черный списокко киргизип койгом. А мындай кайра сүйлөшөлү деген ортодо бирөөңөр тараптан сунуш болду? Ажарадан келип аткан болчу сообщение стористерден мага жөнөтөт подписчиктерим то что Үмүтай менен сүйлөшөт болчумун бирок Үмүтай каалабай атат деп. Нуржигит менен бир аз сүйлөшкөн болчумун ушу эки ай мурун азыр сүйлөшпөйм такыр. Ушундай эле кылып жөнөкөй эле нерседен кол үзүп коюуга даярсызбы? Жөнөкөй эмес эми для меня мындай Ажара бир поступокту кылды да жаман. Мен ага если честно мындай подругам сыяктуу деп эми близко подругам болчу да а мен Нуржигиттен коркутуп ал Нуржигиттин документтерин бүт баарын үйдө бекитип лучший подругама жөнөтүп салган болчумун. Когда вина мына Ажарга вина түшкөндөн кийин ал болсо ал өзүн защита этем деп ошо документтердин баардыгын публикага жөнөтүп салбадыбы мени подстава кылып салбадыбы жийтимечи анан ошон үчүн сүйлөшкөн жокмун ошо поступок эле жаккан жок атак Ажара жакшы ошосу эле жаккан жок деп саймадан акция 55% арзандатуу айына болгону 580 сомго секундасына 100 мегабитке чейин интернет жана үйдөгү телевидение 200-дөн ашуун телеканал, Старт жана О-кино үй кинотеатрлары, түз эле телевизордан YouTube көрүү, жана дагы белекте ТВ-приставка. Сайма толук кошулабыз. Ошондо Ажаранын тиги кылганы үчүн дагы Нуржигит экөөңөр ошон айына сүйлөшпөй калдыңар. Мен анын документтерим бүт баарын подругама берип койгон үчүн. Сырка тартып. Сени кошуп күнөөлөшүп жазып атышты өзүң деле көрүп калдың болуш керек э? Анан ага сенин эч кандай тиешең жок. Сени дагы күнөөлөшүп атат да азыркы учурдачы? Жок, получается мындай болчу. Мен болсо бесплатно эле реклама кылгам. Мен күнөөм только вот 3-4 сторис эсе мындай кылып айтпасам 3-4 сторис кылып бергем. Аны мен бесплатно кылгам. А Ажара менен Нуржигиттики анын экөөнүнкү договор болчу. 30% алат болчу Ажарачы. Анан Ажара касса мага да айтпай, Нуржигитке да айтпай өзүнүн картасына алып отуруп да адамдардычы. А те кто өзүнүн картасын алганда алар эчтекеси жок кылып койбодубу? Анан ошентип эме ойлоп калып атат да то что мен да ошентип кылып атам деп хотя менин реквизитим акты вообще жок болчу только Нуржигити и ошо Ажараныкы бар болчу все башка эч кимдики жок өзүңүздүн жашыңыздан кичинекей кыздай көрүнөсүз бул жасалмалуулукпу же табиятыңыздан ушундайсызбы скорее всего это неуверенность ошон үчүн эле дейм да бир аз уверенный болсом башкача кылат болчум эмнеге өзүңүзгө ишенбейсиз билбейм ушуну чоңойуп калып турам да анан буга чейинки берген маектериңизди көрүп чыктым бирок деген ата энеңиз тууралуу бир туугандарыңыз деги эле үй бүлөңүз тууралуу такыр кеп козгобойт экенсиз да эмне себептен эч ким сурабайт сураса деле айтмакмын ооба келиңиз анда бүгүнкү маекти айтып бериңиз бизге мамам россияда болот атам жок меники мамам менен эле өскөм меники бир эле эжем бар бир тууган 8 жаш менден улуу анан ошо мен өзүм эле чоңоюп калгам мамам врач болуп иштейт больницада а сиз канча жашыңызга чейин апаңыз менен өскөңүз 16 16 чейин анан 16 кийин бул жака келе бердиңиз ооба
атам жок деп айтып калсаңыз, атаңызды мындай көргөнсүзбү? 18 жашта тааныштырган, мамам бирок мындай ата деп эсептелип айткенде все равно чужой человек болуп калат экен. Бирок кебетесин көргөндө менин копиям экен, точнее мен анын копиясы экен. Прям мурдусу, көзү, оозу бүт баары окшош экен мага. Бирок анын башка семьясы бар экен да, башка семьясы кызганат экен, мен менен сүйлөшкөсөчү. Ошо менен сүйлөшкөн жокпуз. Мындай атаңыз тараптан болдубу катышалы кызым кел деп? Жок, болгон жок. Өзүңүз катышкыңыз келеби? Келген болчу, аз кара келбей калды. Жигиттериңиз тууралуу ачык эле бүт баарын открыто көргөзө бересиз да. Анан бул нерсенин мындай келечекте, болочокто жашоомо бир зыяны тийип калбайт деп ойлойсузбу? Жок, эми башка жигиттер келсе, пускай он принимает меня такой, какая есть, да, мындай. Мен эчтекени бекитпейм, эчтекени мына калп айтпайм, бүт баарын уже на публика көрсөтөм да. Болочокто жолдошуңуздун ата энеси, бир туугандары деген болот, ал нерседен дагы? Жок, эми общий язык тапса болот деп ойлойм да. Эми алар эми только камерадан билет да, жашоодо мен башкачамын да. Жашоодо башкачамын, экранда эле деп айтпадыңбы? Негизи өзүң жашоодо кандайсың? Жашоодо мен уялчакмын, особенно мына компанияга келсемчи, телефонду чукулап, бир уголда бекинип ошондо отурам. Просто неуверенная в себе да, мындай өзүмдү прям сүйөм деп айта албайм да, полностью ошон үчүн эле замкнутый болуп кеткем. А в инстаграмда наоборот, мындай өзүмдү сүйгөндөй көрсөтөм, образ кылып. А эмнеден улам замкнутая болуп калдың? Ошо Россияда чоңоюп калганым үчүн да. Россияда чоңойгонду билесизби, мындай школага барсаң, мындай мен капарамын го, эми все равно кыргыздар карап болот го. Мени чурка чурка дейчи да. Биринчи барганда я такая русский еще не знала, экинчи класста барганда орусча билбегенде эчтеке кичинекей балдар менен ойнойм деп барсам, алар болсо мага иди айтканда мындайчы на три веселые буквы. А мен ошону барып жатып жатып мама айтат, мама бул эмне деп, иди десем жаман каткыр күлгөн болчу, баары ошолорго да айтсаң дейт, ошондой сон болот дейт. Анан ошентип үйрөнүп кеткем орусча. Мындан 2-3 жыл мурун чыкканыңда колуңдагы шрам боюнча айткансың да, ошол тууралуу да айта кетчи. Ошо эми одноклассниктер это обижать этип, бүт баары унижать этип, мени менен вообще эч ким сүйлөшпөчү да, даже мындай сабап салчу мени. Анан бирөө даже мындай жакынынан тийип өтүп кетсе, сразу барып мындай мыйлам менен жуучу да, типа зараза ма, ошо жугуп калат депчи. Биринчи класстан тогузунчу класска чейин ошондой эми одноклассниктер менен окудум да. Всегда акыркып партада отуруп, на меня никто не обращал внимания да. Анан ошон үчүн эми подругам да жок, эми даже мындай мамам менен жашайм да, только мама и я. Ошондо 16 жыл жашагандан кийин эми ошондой кылып койгом да. А ал демек депрессиядан болду? Эми приходный возраст болуп, анан мен вообще андай нерсени билбечүмүн да. Анан приютка барган болчу, мама мени урушуп кеткенде мени приютка алып кетип калган болчу. И актан бир кыз мага үйрөткөн болчу. Сен ыйлабай дейт, ыйласаң болбойт дейт, ошондой кылсаң сонун болот деп. А мен кичинекей болчумун да, канча 14 жаштамынбы или 13 жашта болчумун. А ладно деп анын аркасынан кылып койгон болчумун, ошо менен кетип калды. Ал жакта канча убакыт болдуң? 2 жыл. 14 жашыңда барып, 16 жашыңда бул жака келе бердиң? 15 жашка чейин экен. Ой, 1 жарым, 2 жыл ошондой примерно. Анан ал нерсеге сенин апаң капа болгон жокпу сага? Жок, менин мамам аябай катуу сүйөт мени. Мен просто жинди болчумун да мындай. Приходный возраст, мындай мама деген нерсе мага керек жок болчу, мен только вселенная болчумун да. Мен аркама бүт баары мындай чуркап жүрүш элек болчу да, көзүмдү карапчы, менин оюмча. Азыр уже чоңойгондо өкүнөсүң да ушундай кылган нерселеринде. Сырткы келбетиңизди жасатууга мүмкүнчүлүк болсо, кайсыл жериңизди жасатмаксыз? 2-3 жыл мурун мен видео таткан болчумун, неге женский фигура одинаковый эмес депчи. Анан ошону кылмакмын деп ойлодум, бирок билбейм точно. Ошондо мындай точно белгилеп айтканда кайсы? Эми көргөн видеолорду билет да адамдар, айткым келбейт. Будущий жолдошуңуздун сүрөтү бериңизчи. Популярный эмес болуш элек. Популярный эмес, жош, мындай неэмоциональный. Мен эле сүйлөсөм ошого күлсө эле болду. Анын акчасы болуш керек. Ооба, албетте. Бирок сиз менен сизге келген, сиз менен жүргөн баланын баары эле хайп болуп знаменитый болуп кетет атпайбы? Ошосу жаман экен да. Эми бирок мен ойлойм, если мен аларды чоңойтуп ошондой популярный кылсам, значит мен продюсер жакшы болот экен да. Курс жакында ачам да койду. Тамаша. Киного тартылгым келет деп бир нече интервьюңузда айткансыз.
Анан эгерде ачык кадрларга сунуш түшсө тартылууга даярсызбы? Кыргызстанда ооба, мен Кыргызстанда билем, киноларга эми тартылат, прям мындай чоң ачык болбойт да, так что ооба. Сыдыман кудаң болгон турбайбы? Ооба. Ошол тууралуу айтам. Аны кантип билесиң? Билдик. Эжеси менен сүйлөшөм, жакшы. Прям биздин почти туган күнүбүз бир, меники 5 сентябрга, а эжесиники 6 сентябрь. Азыр Россияда ошо мамам жанында жашайт да жеңем. Кандайча жеңең бир тууган? Мен мамамдын братишкасын аялы болуп калат. Сыдыман менен мамилең кандай? Последний раз 2020 жылкы, по-моему, сүйлөшкөм. 2 года назад. А сүйлөшпөйм вообще. Эми ооба, биринчи биз билбейбичик да, то что куда экенбиз, жөн сүйлөшүп атканбыз. Анан где-то 3-4 күндөн кийин, уже таанышкандан кийин билинбеди. Сен менен кудам турбайсыңбы дейт, я такая, в смысле, ал эмне десем. Анан айтпайбы, мынакей менин эжем бар, ал сен жеңеңби дейт, я такая, ооба десем, ал менин эжем болот дейт, я такая, аа десем. Ошентип сүйлөшүп кеткенбиз анан. Акыркы жолу эмнеге кубандың? Биринчи сүйүүмдү көргөндө. Ошол тууралуу айтчы. Азыр эле отурдук ошодо. Бул жакта коштоп келген жигит биринчи сүйүүңүз? Да, азыр мен жеткизип койчу деген болчумун, анан жеткизип койду. Анын канча жашыңызда болду эле? 2016 эки жылы сүйлөшкөн болчумун, ошо инстаграм жок, популярный эмес болгондо ошо менен жүрчүмүн да. Ичинде сезимдер ачылып ушундай нерсе болбой эле? Если честно, жок. Мындай дос катары эле сүйлөшөбүз биз, не больше. Пока что. Бирок сүйүнүп турсуз го көргөндө. Ооба, эми мындай все равно детский любовь башкача экен да. Толук сүйүүдү окуят го, ушундай кайра толугум баягы ойгом кетти. Акыркы жолу эмнеге ыйладың? Эмнеге ыйладым? Качан ыйладың? Квартирадан чыгарып атканда ыйладым. Эми мобилизация болуп кетип, квартиранын акчаларын эми чоңойтот тур го, либо чыгарып атыптыр. А мен чыгарып атканда аябай ыйлаган болчумун, кайга барам деп. Азыр башка көчтүңүз жашап атасыз? Ооба, бафан жанында эле сонун. Адресиңизди да айтып кой. Акыркы жолу эмнеге акча короттуң? Акча шопинг кылган болчумун. Канча сом короттуңуз? 15 миң эле, ошо акыркы жолу ошондон эле короткам. Акыркы жолу ким менен уруштуң? Акыркы жолу Нуржигит менен уруштум. Канча убакыт болду? Последний раз 3 күн мурун сүйлөшкөнбүз вообще. Ушундай уруштуң. Акыркы жолу кимден белек алдың? Белек ошо биринчи сүйүүмөн. Мага киндер алып берген болчу, жаман сүйүнүп кеткен болчумун. Жакшы көрөм да киндердечи. Аша. Акыркы жолу кимге белек бердиң өзүң? Тоже биринчи сүйүүмө, тоже киндер берген. Биринчи жолу мен бергем, анан кийин эртеси күнү ал мага берди. Биринчи сүйүүңүз деп баштан бери айтып атасыз. Биринчи сүйүүңүз менен кошулуп калышыңыз мүмкүнбү? Билбейм. Айткым келбейт азыр. Апасы болушуп коет мени. Эмирдин апасыбы? Ооба. Эмнеге? Билбейм. 20 жылдан кийинки үмүтэйди сүрөттөп берчи. Так, 20 жыл мен 40-та болуп калат экенмин уже. Биле эле жүрөрүм деп ойлойм, ошо тикток тартып эле картайсам делечи. Ошо тикток тартам, видео тартам, пранк тартам, кемпир болуп. Ошо. Өзүмдү медийный личность эле көрөм да. Неберелериң, жолдошуң, ошолорду элестетесиңби? Жок. Билбейм, көрбөйм мен андай нерселерди, ишенбейм. Үмүтай чоң апа деп элестете албайсыңбы иши? Мен мышыктарым болот, 40 мышыгым болот. Мышыктар менен жашайм. Мышыктар менен жашайм. Мындай алдыда деген турмушка чыгып, үй бүлө куруп, мындай балалуу болоюн деген пландар жокпу? Пландар бар, просто мен корком. Мындай мен идеал эме эсимдей элестетсе, мен оюмча мындай бир жолу тийем, ошо мен даже сүйбөй калсам деле, урса деле мен жашажам да. Мен оюмчачы. А если мындай кайра тие болуп кайра ажырашкан, ошо мага болбойт да, не знаю, мага жакпайт андай нерсе. Ошон үчүн мен ойлойм, либо вообще тийбейм, либо тием, только мындай чыдап жашажам деп. Айылга тийгенге көз карашың кандай? Жок. Саат 6-да тургум келбейт. Көбүнчө айтат го, айылда эртең менен туруп алып шыпырасың, мындай кыласың деп. Мен уктаган жашоо көрөм.
Эми современная семья болсо, например, да, айылда прям айылдык семьялар бар го, а если современная семья болсо, ого, там интернет тартып, мындай, топасы да жоткан тартолончу десе, макул десе, анда ладно. А так эт десе, мындай, жолуңду сал, бар, жина десе, анда жашабайм. Өзүңөр жыйнагыла деп кетип калам. Келимтай, келип бергендигиңе бүгүн ыраазычылык билдирейин дагы бир жолу. Эми кел өзүңдүн көрөрмандарың менен, көрүүчүлөрүң менен жакшы бир коштошуп алсаң болот. Мурунда, блин, коштошкондой аябай пока деп койсом, комментарияң кирсем, окшон баардыгы мени урушуптур. Азыр эмне деп айтсам билбейт. Саламатчылык кылыңыз.